Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Кызыл Жылдыз айылынын тургундары. Мына, туугандар, Манас району, Кызыл Жылдызда ушул там сатыкка чыгып атат, сиздер көрүп тургандай. Общий аянты 20 сотый экен. Анан бул көчө Жолдошбек көчөсү экен Жылдыздагычы. Бул көчөгө биз главный трасса, больницаны билесиздер барыңыздар, ошо менен эле тушма туш кайрылып келдик бул жака. Анан мына ушул тамга келебиз, туугандар. Жакшы там экен, буюрса. Азыр тегерегине көрсөтүп берейик сиздерге. Мына бул жерде эки ход бар экен. Огород жака кире турган өзүнчө сарай, анан үйгө кире турган өзүнчө ход бар экен, туугандар. Сонун экен. Мына там жакшы. Ушундай эшиктин астында ушундай жүзүм иле турган ушундай нерселер бар экен дагы. Анан гараждары, бул жакта кухнялар, бүт шарттары жакшы экен. Бул жакта баня бар экен. Мына, о, баня. Негизи бул суу кирген да жакшы үйгө. Банясы жакшы салыныптыр. Бир көрсөтүп жакшылап. Банясы жакшы салыныптыр. Анан, туугандар, кухняга дагы ушуну кошкон экен дагычы алдында. Көрүп тургандай, бул кирпичтер табылбайт да. Таблетка кирпичтер да. Ушу менен кошкон экен, туугандар, мынакей. Бул кухняны чоңойтобуз деп өзүнчө. Бул огороду, мына круговой тозулган огороду. Бүт отун экен огороду. Анан там аркасы дагы кенен место бар экен. Туугандар, мына сиздер көрүп тургандайчы, анан сарай бул жакта. Сарай да ушул кирпич менен салынган экен да. Бул жакта да ход бар. Анан бул жерде там болгон экен. Ушуну бузуп туруп ушу тамдан салса керек. Мынакей экинчи кире турган жагы. Бул сарайы. Ошол. Эшиктин асты менен да келсе болот экен бул сарайга. Анан там аркасы менен да кирсе болот экен да. Бул жакта да ход бар экен. Мына ушу сарайдын ичи. Бул отун гана экен. Анан мындайда кирип кете турганда ход бар үйгө. Бул временка, топказы ушул жакта экен, туугандар. Жакшы экен. Эми тегерегин көрсөтүп бердим, азыр буюрса үйгө киребиз. Топказы да сонун турбайбы өзүнчө кенен. Жакшы экен. Бул жак санузел болгон экен. Азыркы учурда ремонт. Эшиктин астынын баары мындай цементтелген, сонун, эч кандай лай эмес. Жакшы. Азыркы учурда эми үйдө квартиранттар бар экен. Гаражды да көрсөтүп коюп айткандай. Мына бул гараж. Чуңкурду бар экен бул жагында. Гаражы жакшы экен. Бисмилла деп эми үйгө кирейик. Азыркы учурда бул жакта квартиранттар бар экен үйдө. Кирген бул жери да аябай жакшы экен, кенен. Бул жерге тапчан кылып алып жатсаңыздар болот экен жайында. Салкын. Кааласаңыздар пластик айнек кылып алыңыздар. Бисмилла, мына үйгө кирдик. Киргенде бул жагда сонун ар жака таркап кете турган эшиктер экен, эки ачма эшиктер. Паровой, мына киргенде эле жылуу да. Мурунку паровойлор чугунный. Анан эми оң жактан баштайык. Биринчи зал, кенен кенен комнаталар турбайбы бул жакта. Айнектер да жыгачтан, мурунку эки кабат. Анан бул жагын өтсөк дагы бир зал болуп калат экен. Жип жылуусун айтсаңчы, азыр цех болуп турган экен сүгөндөй. Кенен неме кылсаңыздар болот экен, спальня кылсаңыздар болот, эми зал кылсаңыздар болот. Эми кийинки комнаталарга барабыз. Кийинки напротив. Бул жагы да ошол спальняга да ылайыкталган экен. Үйдүн бийиктиги бир 2,82-90 бар экен, бийик эле. Жакшы. Мурунку паровойлор чугунный. Сонун экен, жып жылуу. Дубал деле калың экен. Жүрүңүздөр, кийинки комнаталарга барабыз. Негизи комнаталар чоң чоң экен аябай, э? Чоң чоң комнаталар, и то жылуу экен да комнаталар. Демек, бул печка, паровойлор жакшы экен, жакшы жасалган экен. Ким жасаса дагы. Аябай жакшы. Үйгө суу кирген, баары жакшы. Погреб бар беле үйдө? Погреб бар экен. Анан жанагы временка мындай өзүнчө киребиз, жанагы топко жакмайынчы. Киргенде мына ушул жерден да чай ичип отурса болот экен. Демек, чоң тамына жылуу экен, анан ушул жагы да жылуу экен. Кухня жакшы. Погреб бар, наркы комнатада экен, ошол жакта. Демек, кирбей эле коелук, жакшы эле экен. Мына, туугандар, үй менен тааныштык, аябай жакшы экен баардык шарттары. Мына сарайы да жаңы, мына үй да жыпжылуу, сонун экен, паровой бар. Анан өзү да сонун көчөдө экен, мына Жолдошбек көчөсү 5. Бул жака дагы келиштин жолун кайталап коеюн. Ошо Жылдыздагы главный трасса, больницанын көздөй кайрылганда, напротив эле кайрылсаңыздар, ушул көчөгө келесиздер, туугандар. Мына жакшы. Баасы 30 000 доллар сурап атат, туугандар. Телефон номери экранда кожоюндун, ошо байланышып дагы баасын келишсеңиздер болот. Ошодон кеми бар болуш керек эле. Негизи жакшы баа экен, 30 000 доллар. Жакшы эле сурап атат. Бүт даяр, сиздер көрүп тургандай, гараж да бар, временкада бүт даяр экен, туугандар. Байланышкыла. Талас областы, Манас району, Кызыл Жылдыз айылы.